Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер! Бул ирет биз кайрадан Портер унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Портер 1, 2 свежий келген, ошондой эле арасынан лабулар чыкса, аларды дагы тартканга аракет кылабыз. Бүгүн 5-июль 2020-жыл. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, биз көрсөтүүнү баштайбыз. Достор, биринчи мына ушул көк түстөр Портер 1, жылы 2001, объем 2,6, механика, мотору привозной мотор коюлган, баасы 5300 доллар, номери мунун артынан нарашкасы дагы бар экен. Портер 2 123 CRT ай, ак түстө, жылы 2005, объем 2,6, механика, кондиционер бар, иштейт деп жазыптыр. Айтылыш баасы 7,5 болушу. Азыр ээси менен сүйлөштүк, 7ге беребиз дейт. Мына жерде эки номери бар, 770 47 77 01 деген номерде турат. Артындагы нарашкалары дагы, туугандар, жакшы абал экен, колдонулган эмес, таза. Азыр үстүнөн дагы бир карап коебуз. Портер 1, жылы 2001, объем 2,6, механика, 171 пробег, айтылыш баасы азыр ээси менен сүйлөштүк, толуктурду, баасы 6000 доллар дейт. Мына артындагы нарашкасын үйгө коюп коюптур, негизи бар экен. Мына жерде дөңгөлөктөрү. Бул Портердин ээси менен байланыш үчүн биз жанагы көрсөткөн ак Портердеги номерге чалсаңыздар болот. Биз артынан көрүп коелу. Дагы бир Портер 1, үстүндө мындай багажниктери бар. Жылы 2001, объем 2,6, механика, 189 пробег, баасы сомго эсептегенде айтылышы 500 000 сом. Мына жерде номери 778 29 52 22 деген номерде турат. Азыр жабык экен, биз бул жагынан көрүп коебуз. Пробег 844 000 километр жүргөн. Достор, бүгүнкү базарга Портер самосвал дагы чыгыптыр. Баасы дагы жакшы баада. Жылы 2000, объем 2,5, механика, 350 000 сом айтылыш баасы экен. Номери 0707 204 437 деген номерге чалып, байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Азыр мына жерден салонун дагы бир көрөбүз. Пробег 463 километр көрсөтүп жатат. Портердин мына ушундай самосвалын издегенде туугандар болсо, анда көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү базарга чыгыптыр. Портер 2 126 CRDI. Мунун үстүндө багажниги жок, артындагы наращкасы дагы жок экен, жалгыз өзү эле. Жылы 2010, объем 2,5, механика, свежий перегон, айтылыш баасы 7,5, номери 705 43 83 95. Бишкек кабарга тартат, Бишкек кабар. Туугандар, мына жерде дагы Портер 1 автоунаасы соода болуп жаткан учур экен. Жылы 99, объем 2,5. Мына жанында өзгөчө унитаз сыяктуу эмени, кол жуучу жайды дагы жасап коюптур. Муну өзүңүз жасадыңызбы экен? Баасы кандай болуп атат? Баасы 350 000. 350 000. Кеми барбы? Болуш канча болот эми бул жактын? Болуш эми баягы алган адам болсо, кичине сүйлөшүп беребиз да. Кайсы номерге чалыш керек клиенттер? 778 09 33 77. Пробег 384 000 километр жүрүптүр. Мындай кол жуучу жайына кылып коюптур. Карасаңыздар, өтө өзгөчө. Мына жактан сууду куюп, мына жерден колду жууса болот экен. Мына ачып, кайра жаап коюп бересиздер. Айтылышы 350 000 сом дейт. Сүйлөшөбүз дейт, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Туугандар, бул номер эгер өчүк болчу болсо, мына жерде эки номер бар, ушул номерге дагы байланышка чыксаңыздар болот. 0505 00 55 45. Дагы бир номери 702 32 58 96 деген номерде турат. Портер 1, жылы 2000, объем 2,5, айтылыш баасы 360 000 сом, номери 702 63 34 34 деген номерде. Туугандар, бул портер тартпай эле койгула дейт. Номерге чалбаңыздар, биз кийинки портерди көрсөтүп улантабыз. Туугандар, мына жерде портер 1 ак түстө автоунаасы срочно сатылат дейт. Жылы 96, объем 2,5, 260 000 сом айтылыш баасы экен. Номери 702 00 69 80, 771 97 00 13 деген номерге чалсаңыздар болот. Болуш канча болот экен эми? 250 000 сом болот дейт. Азыр бияктан канча болот экен? Артынан чогуу көрөбүз мына дөңгөлөктөрүнү. Портер 1 көк түстө, жакшы абал экен. Жылы 2003, объем 2,6, айтылыш баасы 6200 доллар, номери 554 15 31 77. Сомго эсептегенде кандай болот экен эми? 420 000. 420 000 сом болушу дейт. Пробег 260 000 километр жүргөн. Портер 2 133 CRDI көк түстө. Мына үстүндө караңыздар туугандар, мына атайын өзү жеке колу менен жасап чыгыптыр. Мына багажник, үстүндө багажник бар, запасканы коет, наращкасы бар. Жылы 2012, варианттар бар экен. Номерди жазбаңыздар, 704 64 53 30 деген номерде турат.